Арбаңыздар, урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кудуз Жолдубаева. Бүгүн маегибиз TikTok'tu жабуу сөз эркиндигин чектөө аракетиби деген теманын алкагында болмокчу. Эфирибиздин коногу журналист жана жарандык активист Эркин Рыскылбеков. Эркин мырза, саламатсызбы? Эфирибизге кош келдиңиз. Кундуз, саламатсызбы? Көрүп турганыма кубанычтамын. Биз дагы TikTok'tu Кыргызстандын территориясында колдонууга тыюу салуу жөнүндө маселе бир нече жолу жогорку кеңеште көтөрүлгөн эле. Азыр ошо кыска тасманы көрсөк, андан кийин суроо койдолу. Көрдүңүздөр, интернет булактарында мына TikTok'тогу жаман нерселерди көрсөтүп, бул TikTok деген биздин жаш муундарды жаман жака идеологияны бура турган болот окшойт. Эми Алмаз Акунжанович, мына маданият маалымат министрлигине тапшырма берип, ушул TikTok'тун жаман жака бурмалап атканы боюнча иш алып барбайсыздарбы? Эми уят го, мындай көрүп туруп, бул үй бүлө менен кантип көрүп атат? Анан кийин бул жерде биздин мамлекеттин улуттук баалуулуктар, улуттук саясаты да болуш керек да. Ошону карап аткан тармак эмне кылып атат? Башка өлкөлөрдө жокко бул TikTok'ту андай көрсөтө тургандар? Өзбекстан, Казакстан дегенде. Ушуга көңүл буруп койсоңуздар же чакырасыздарбы? Рахмат. Мына депутат Шайлообек Атасов бул соц тармак улуттук идеологияга туура келбейт деп жатат да, аны колдогон дагы адамдар жок эмес. Ушул TikTok'ту жаап туура кылышты жаштарды бузуп жатат деген ойлор дагы айтылып келет да. Бирок тармактын баягы пайдалуу жактары да бар да, ошол эле үйрөтүүчү, ошол эле окутуучу контенттерди тапса болот дегендейчи. Анан бир ушу колдонуу алгоритмине токтоло кетсеңиз ушул соц тармакты. Мен алдын ала баса белгилеп кетким келет, Кундуз айым. Мен TikTok'ту TikTok'тун колдонуучусу эмесмин, тагыраак айтканда активдүү колдонуучусу эмесмин. Бирок маалыматым бар, себеби бул маселени көтөргөндөн бери изилдеп чыктым. Анан TikTok'тун алгоритми, башка социалдык тармактардын алгоритми өңдөнө бере. Сен кандай үмүттөгү материалдарды карасаң, сен кандай багыттагы кандайдыр бир видео же тасмаларды көрсөң, TikTok'тун алгоритми сага ошого төпөлдөш болгон, ошого окшош болгон материалдарды сунуштай берет. Анан албетте эгер маданият, билим, илим тууралуу материалдарды карасаңыздар, изилдөөлөрдү билсеңиздер, анда TikTok'тун алгоритми ошентип изденип, сизге кийинки маданият, кийинки билим, кийинки илим тууралуу материалдарды сунуштайт. Ал эми ыплас, белден төмөн 18 жашкан кийинки материалдарды карасаңыздар, бул алгоритм так ошондой эле иштей берет да. Бирок бул жалгыз гана TikTok'ко таандык эмес, бул алгоритм мына Facebook'ка таандык, бул алгоритм Instagram'ка таандык. Эми бул дүйнөдөгү ааламдашуу процессинин технология заманындагы мындай биз күрөшө албай турган платформа жана ыкма. Вот TikTok бул биринчи кезекте коммерциялык платформа эмеспи? Көптөгөн ишкерлер бул сервис аркылуу өзлөрүнүн баягы товарларын көрсөтө турчу жана кызматтарын реклама кылып акча таап келишет. Эми сервис жабылса аларга мындай чоң сокку болот да. Мисалы ошол эле жана VPN деп коебуз, ошол аркылуу ресурсту колдонууну баары эле биле бербесе керек. Дагы кандай жолдору бар эми? Таптакыр эле жаап салуу да мүмкүн эмес. Мен аларга сокку болоруна деле көзүм жетпейт, себеби алардын платформасы, алардын колдонуучулардын көбү жанагы мисалы үчүн 10 миллион, 15 миллион, 50 миллион колдонуу катталуучусу бар тиктокерлер. Бизде Кыргызстанда 50 миллиондой жашоочу жок да. Демек алардын колдонуучулары, көрүүчүлөрдүн баардыгы Кыргызстандын тышкары, ал өзү VPN аркылуу кирип эле өзүнүн контентин жазса, ал контентин жайылта берет. Маселе башкада. Маселе биз Кыргызстан уттурат мындачы, себеби жалгыз гана коммерциялык негизде эмес, бул ошол эле Кыргызстандын туризмин, Кыргызстандын кооз жерлерин жайылтуучу дагы платформалардын бири болчу, өзүңүздөр жакшы билесиздер. Анан азыр заман өтө оңой,
Мен Кытайда дагы бир нече жолу болгом, анан кийин Кытай Республикасында дагы тыюу салынган кайбир ошол кездеги платформаларга эч маселе жок, жөн эле VPN аркылуу эле кирип колдонуп келе бергенбиз да. Бул килейген Кытайдын компартиясы башкарып, алар баарын тизгинин колуна кармап турган учурда дагы, анда заманда бир 8-7 жыл мурун болчу, анда дагы технологиялар бүгүнкүгө чейин өнүгө элек болчу. Бүгүн мына 21-нчи кылымдын 23-нчү жылында отурабыз. Эми бул бир ааламдын деңгээлиндеги планетардык масштабтагы бир платформаны биздин мамлекет жабабыз дегени бул эң азында мындай күлкү келе турган нерсе. Бирок ошол эле эл аралык тажрыйбага кайрылсак, ошол эле Америка Кошмо Штаттарында дагы бул маселе көтөрүлүп келет, аракеттер болду. Ошол мына коңшу Өзбекстанда да TikTok'ту жабышкан. Бир ушул эл аралык тажрыйбага көңүл бөлүп, ошону изилдеп көрдүңүзбү? Канчалык деңгээлде? Чын айтсам изилдеп көргөнүм жок, бирок мен акыркы Россия Федерациясындагы Инстаграмдын жана Фейсбуктун дагы жабылышы тууралуу жакшы эле кабардармын. Мына жабылат жабылат, баардыгыңыздар ВКонтактеге өткүлө деп. Бирок биз бүгүнкү күндө көрүп аткан Орусиянын opinion makerлери бирөөсү дагы ал платформадан кетип калган жок, бир дагы колдонуучусу жоюлуп кеткен жок да. Себеби жабууга балким аракет кылышты, бирок техникалык мүмкүнчүлүгү жеткен жок. Ошондуктан бизде дагы мындай көзүм жете бербейт ушул техникалык мүмкүнчүлүк жетээрине. Ооба, кандайдыр бир кыйынчылыктар болушу мүмкүн, бирок маселе башкада да. Эгер жанагыл 18 уюм дейби, алардын баардыгы бир кайрылуу жасап келип ушул биз жаман нерселерге үйрөтүп атат биздин балдарыбызды, өспүрүм балдарыбызды десе, анда жаман журналдарды окуп атат деп, анда тиги типографияларды жабабыз, анан жүрүп отуруп көчөлөрдөгү дүкөндөрдү жабабыз. Жабуу деген нерсе өзү жаман да, жабуу деген нерсе өзү туура эмес. Ооба, ошо маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги ошо Кыргызстан территориясында TikTok'ту колдонууга тыюу салуу чечимин 30 августта кабыл алган. Анан министрлик белгилегендей, министрлиге 18 ошо бейөкмөт жана коомдук уюмдар кайрылып, бул социалдык тармак балдардын психикалык өнүгүүсүнө, саламаттыгына терс таасирин тийгизип жатканына кабатырланган деп билдиришти да. Бирок факт чек жана Булак кежи басылмаларынын журналисттери ошо айрым ушул 18 уюмдардын айрымы министрликке таптакыр кайрылбагандары, айрымдары таптакыр эле ушул коомдук ишмердүүлүк менен алек болбогондугун, токтоткондугун аныктап чыгышты да. Анан эми бул эмнеден кабар берет? Чынында министрликке бул чечим өйдө жактан кабыл алынып, анан ылдый түшүрүлүп, министрлик жөн гана бул чечимдин аткаруучусу дегенди билдиреби? Бул эң туура маселе болуш керек. Мен ушул TikTok'тун жабылышын биринчиден жана 18 уюм боюнча атайын. Ошолордун арасынан билбейм, балким сиздер билесиздер. Мен илгери Бабушка Adoption дегенди билчү элем. Мен студенттик кезде жанагыл картаң улгайган инсандардын токуган жасаган буюмдарын сатып мындай бир фандрайзинг кылган уюм болчу да. Азыр кайсы жерде экенин деле маалыматым жок, бирок ошол 18 уюм боюнча дагы өзгөчө маселелер, суроолор бар. Анан 18 уюм, биз деле бир 18 уюмду чогултуп алып келгиле, тиги жогорку кеңештин трансляциясын көргөндө менин психикалык абалым бузулуп атат, ошол трансляцияны бербегиле же арча медианы жаппыла десе эле жаа бергенге мындай негизби? Бул биринчи маселе. А экинчиси, жана сиз айткан боюнча мен бул жака толук кошулам. Себеби албетте менин толук анализим жок, бул менин жеке субъективдүү пикирим, бирок ошол эле Facebook же Instagram колдонуучуларынын арасындагы жанагыл бот фермаларды, фейктерди иштетүү оңойго турса, TikTok'тун ичинде андай фермаларды, андай ботторду иштетүү бираз кыйыныраак болуп атат окшойт. TikTok платформасынын ичиндеги кандайдыр бир нааразычылыктар же коомдогу терс пикирлерге болгон, коомдогу терс көрүнүштөргө болгон пикирлердин саны мындай кескин көбөйүп аткандыктан улам, балким ушул өңүттө бунун артында өзгөчө бир саясий дагы чечим турушу мүмкүн. Себеби
мен баса белгилеп кетким келет. Алтынбек Максутов өтө таланттуу режиссер, анын биринчи орун басары Кайрат Иманалиев өтө таланттуу драматург, өкөтөн Кыргызстанга эмгек сиңирген ишмерлер да. Анан мен бул инсандар өздөрү эле туруп алып ушул TikTok'ту жабалыз дегенге мындай адамдык ошол инсандарды тааныган инсан катары алардын кол алдында иштеген киши катары мен ишене бербейм. Şu eski salsam prezident Sadır Japarov 14 avgustta baldardın malumat koopsuzluğu jaatında bir qatar jana mıyzamdarga hukuk buzuular kodeksi şu Kırgızstan'da baldardın den soğuğuna dene boy intellektualdık psihikalık ruhani jana adeptik önügüsünü ziyan keltirüünün aldın alu boyunca çaralar jönündü jana massalık malumat karajatlar jönündü mıyzamdarga toluk dolordu özgörtülördü kiргизүү жөнүндө кол койгонда эми бийлик өзүнө каалаган социалдык тармагын, каалаган массалык маалымат каражатын жапканга мүмкүнчүлүк түздү деген пикир пайда болду да. Анан бул дагы цензуранын бир формасы, сөз эркиндигин чектөө аракети десек болобу? Албетте, биз акыркы апрелде кабыл алган конституциянын дагы, преамбуласында дагы, конституциянын өзүндө дагы биз демократиялык мамлекет деп жашайбыз. Демократия деген эми баягы эл бийлиги. Демократиянын негизги принциптеринин бири бул сөздүн эркиндиги. Анан албетте мен жанагыл адеп акылакты оңдоо боюнча балдарды өспүрүмдөрдү тарбиялоо боюнча кандайдыр бир аракеттерди колдойм. Бирок бул аракеттер тыюу менен эмес, бул аракеттер өрнөк берүү менен, мисал көрсөтүү менен болуш керек деп эсептейм. Себеби бул өтө жаман прецедент болушу мүмкүн. Бүгүн TikTok жабылса, эртең Facebook жабылат, бирси күнү баарыбыздын социалдык тармактарыбыз жабылат, анан жүрүп отуруп биздин жазган кол жазма каттарыбызды илгерки 37-жылдагыдай болуп окуп, анан кийин тиги бирөө бирөөнө донос кылып бул болбош керек. Ошол себептен бөгөт коюу, жабуу бул авторитардык режимдин, бул демократия эмес мамлекеттерге таандык көрүнүштөр. Мен дагы эле ишенгим келет, биздин Кыргызстан демократиялуу мамлекет, биз ошол жолубуздан тайбайбыз деп. Ошол эле мисалы акыркы жолу клубду жоюу боюнча дагы чечим кабыл алынды да, сотко өттү. Прокуратура, Бишкек шаардык прокуратурасы сотко кайрылып, азыр бул маселе талкуу жаратып атат да. Негизи эле бул чектөө, сөз эркиндигин чектөө бул эмнеге алып келет? Акыркы сиз айттыңыз, баарыбыз келип мында эмнеге авторитардык эмеге түшүп калабыз деп. Бул бийлик үчүн өзүн үчүн да, бийлик үчүн да кооптуу да бул. Бул абдан кооптуу. Бул абдан кооптуу, себеби ошол бийликте турган инсандардын өзүнүн бир сөздөрү менен жооп берейин. Жанагы бууланып аткан капкакты, улам капкагын ачып турбасаңар бир жарылат депчи. Анысы кандай, ошол эле метафора кайра. Ар бирөөбүзгө таандык, критикалык ой жүгүртүү, анализ жазоо баарыбызга керек нерсе. Эгер өлкөдө бир нерсе туура эмес болуп атса же кандайдыр бир терс көрүнүштөр болуп атса, аны айткан инсандарды угуп коюу дагы бул милдет. Себеби өлкө жалгыз гана сен жакшысың дегендерден турбайт. Өлкө түрдүү катмарлардан турат. Анын ичинде интеллигенциясы бар, анын ичинде дарыгерлери бар, анын ичинде эркин журналисттери бар, өндүрүшчүлөр бар. Баарынын пикирлерин угуп жүрүү бул мындай демократиянын баалуулуктарынын бири деп ойлойм. Анан өзүңүз айткан клооп боюнча дагы бул эми көтөрө турган албетте өтө чоң маселе. Себеби ага коюлуп аткан доо дагы мындай бир акылга сыйбаган доолордун бири болуш керек. Себеби клооптун ошол жерде иштеп аткан журналисттердин журналистиканын принциптерин сактагандай балким чанда бир медиа сактайт чыгар. А бирок кайра эле мурунку суроого кайтып келсек, жана азаттыкты канча 2-3 айга жаап койбоду беле? Бирок сиз деле Кундуз, мен баары тең эле азаттыкты окуганды токтоткон жокпуз да. Ошол VPN аркылуу болобу же башка социалдык тармактардагы баракчалар аркылуу ошол эле азаттыктын маалыматтарын алып аттык, азаттыктын тиги тиркемесин жүктөп алдык. Билбейм, бул технологиялык заманда ошол технологиялар менен күрөшөбүз деген бул жана жомоктогу шамал тегирмендери менен күрөшөбүз дегенге эле тең алып атам мен.
Бул болгону бийлик набройуна гана доо кетирип жатат да, ошону бийликте эле урупасы да. Анан Эркин мырза, дагы бир көңүл чордуумдагы маселе, бул жана популярдуу соц тармактарда ошол эле Instagram, ошол эле TikTokто жана миллиондогон катталуучулары бар блогерлердин, жылдыздардын аракеттери болуп атат да акыркы. Жакында муфтияттын имаратынын ачылышында айтылуу Райымбек Матраимов менен сүрөткө түшкөн белгилүү блогерлер, спортчулар, эстрада жылдыздарын талкууга түштү. Азыр бир кыска тасманы көрсөк, андан суроого өтөйүн. Өзүңүздү эле түшүнсөңүз керек. Эми сиз кесиптеш катары аларга кандай баа берет элеңиз? Мындай да азыр актанышпай аларчы. Актанып атышса, актана турган болсо, ошол жерге баргандан кийин ошол инсанды көргөндөн кийин кетип калыш керек болчу. А кетпей аягына чейин болуп ал менен сүрөткө түшүп анан соц тармактарга чыктыбы, андан кийин актангандын кереги жок. Эгер актана турган болсо, эгерде ак кырана кара десе, анда жакпай аткан нерсе болсо, көрсө мен дароо эле кетип калмакмын мисалы үчүн менчи. Бирок мен алдын ала билгем эмне болорун, ошону баштаткам. Демек алдын ала маалыматтар таратылган, кимдин эсе кимдин акча каражатына салынып жатканы билинген э, баягы муфтият. Ооба. Билинген эми аны элдин баары эле билчү да. Элдин баары эле билчү. Болгону жанагы нерсе тарап кеткени өкүнүчтүү. Өкүнүчтүү, мен билбейм, азыр сизден угуп атам. Бирок эгерде тарап кеткен болсо, анда демек ал адам сырды ката албайт. Мен кимге жазган болсом ошолдун скриншоту болду да, демек ошо андан башка ким скриншот кылмак эле. Демек ошол адамды териштирем да, анын бетин айтам. Сен ушундай экенсиң, кечирип кой деп. Мага аябай башкача азыр сокку болду бул нерсе, анткени мен күпүя сыр катары эле айткам чындыгында. Баякы сиз деле Райым Матраимов ким экенин билесиз да, ошон үчүн баякы ар кимдин өзүнүн ою бар, пикири бар деп атпайсызбы? Ошол Райым Матраимовдун каражатына салынган муфтият адал деп ойлойсузбу? Сиздин динден жакшы түшүнүгүңүз бар да? Эми балким муфтият буга чейин көп жылдардан бери өзүнүн имаратына ээ боло албай келгендир балким. Балким. Анан менин оюмча негизи эле менин оюмча уурдап келесиңби, негизи эле арам акча менен үй бүлөсүн баккан, же болбосо ошондон даже садака берген да туура эмес да. Ошондуктан мен бул нерсени колдобогонум сизге ачык айтып билинбедиби? Мына социалдык тармактарда ушул коомдук пикир жараткан адамдардын бул кадамы ошондо кескин сынга алынды. Ошол эле жана Барселона легендалары келгенде дагы блогерлердин ошол иш чараны чагылдырганы дагы кескин сынга алынды. Анан негизи блогерлер, жылдыздар, баягы коомдук пикир жаратуучулар дейм. Демек өздүк баракчасына бир нерсени жарыялардын алдына же рекламалардын алдында баягы коомчулукка болгон терс таасирин ойлонуп, моралдык жоопкерчилигин сезүүсү керек дегенге кошуласызбы? Албетте кошулам. Кошулмак тургай мен бул идеяны көптөн бери көтөрүп келем. 2018 жылы Кыргызстанда UNS'нин ыктыярдуу элчиси болуп дайындалып атканымда дагы ушул аз болсо дагы өзүмдүн аудиторияма жеткизген маалыматым мындай туура керектүү маалымат болсун деп мындай чоң окуудан дагы өткөм да. Бирок албетте ар бирөөнүн жоопкерчилиги өзүнүн мойнунда дечи. Бирок мен бул учурдан кундузайым башка бир сабак алдым да. Бул керегем сага айтам келиним сен ук, уулум сага айтам уулум сен ук деген болду. Себеби коомчулуктун нааразычылыгы жалгыз гана ошол блогерлерге эмес, ошол муфтиятка, ошол инсандарды бошоткон сотторго, ошол инсандар менен табакташ болуп жүргөн бийликке болгон нааразычылык деп түшүндүм. Бирок жалгыз баягы үнү жете турган, жалгыз урушала турган, жалгыз таарын ала турган ошо көрүнүктүү инсандар болуп калды. Ошолор аркылуу өзүнүн нааразычылыгын билдирип алды. Бул дагы бир сигнал деп билишибиз керек. Туура, демек дагы мындай ойлор бар да, ошо социалдык тармактарды ошол эле мисалы үчүн TikTokту азыр жабуу аракети болуп атат. Анан негизи эле социалдык тармактардын ишин бир жөнгө салуу керек деген да ойлор айтат. Эми аны жөнгө сала албайбыз да ишин. Ошол эле блогерлердин, контент жаратуучулардын ишмердигин көзөмөлгө алыш керек деген аракеттер бар да. Буга кандай карайсыз? Мен буга фольклор катары карайм.
фольклор катары. Илгери дагы чыгарган овончулар, тиги акындар көп болгон да, өнөр адамдары. Анан ар бирөө эле өзүнүн бир жактоондорун жазган, окшошкон, жакшы рифма болгон, рифма болбогон пикирлерин жазган. Анан кай бирлери учурда жакшы чыгып чыкпай калган, бирок убакыттын элеги менен жалгыз коомго керектүүлөр калып калган да. Биз дагы учурда ушул жаңы процессти өтүп атабыз. Себеби технология жаңы келди өлкөбүзгө, 21-нче кылым жаңы башталып атат. Бул дагы ошол эволюциянын башталышы. Эволюция бул табигый образ менен жүрө турган нерсе деп ойлойм. Демек биз азыр социалдык тармактардын колдонуучулардын алардын жоопкерчилигинин эволюциянын башкы этабын өтүп атабыз. Бул да жакшы нерсе. Бул да өтө жакшы нерсе. Себеби мына жакында эле Кыргызстанга келе турган Орусиянын бир ырчысын баары жок келбесин, бул деген тиги Украинадагы согушту колдоп атат деп келтирбей койду. Бул дагы өнөрпоздун, бул дагы пикир лидеринин жоопкерчилиги. Жоопкерчилигин ошону сезе билет. Бул кайра эле биздин өнөрпоздорго, коом лидерлерине жана блогерлерге сигнал болуп атпайбы? Эгерде сиздер дагы ушинтип коом менен эсептешпесеңер, бир күнү сиздин концертиңизди, бир күнү сиздин эфириңизди, бир күнү сиздин дүкөнүңүздү дагы мынтип четке чыгарып коет деген сигнал. Бирок бул, кайра айтылайын, эволюциялык жол менен болуш керек. Буга эч кандай бир багыттарды киргизип, эрежелерди коюу мүмкүн эмес. Анан дагы бир акыркы суроом болсун, ушу социалдык тармактарда масалык марапат каражаттарында сын пикир айтылып эле ошондой ойлор жарыяланып калса эле бийликкечи, бийлик куугунтук тоого алып ошол адамдарды, ошол активисттерди, ошол колдонуучуларды камап, коркутуп бүркүтүү менен эле алек болуп атат да. Бирок биз билгендей бул коркутуп бүркүтүүлөр аягы келип баары бир бийликтин өзүнө жакшы нерсе кесепет алып келбейт да. Анан ошол коркутуп бүркүтүүлөр өзүнүн натыйжасын качан ушул келип баягы бир жарылууга алып келиши мүмкүн да. Эл эми чыдай берет, бирок аягында баягы кыргыз эли аябай эркин эл да. Анан качан бир жарылып чыгып өзүнүн оюн айтат да. Мен чын айтсам мындай жарылууну каалабайт элем. Себеби Кыргызстанда 3 жолу жарылууну көрдүм дагы. Бири мектеп окуучусу, бири студент кезимде, бири мындай чоңоюп калган эле адис кезимде көрдүм. Анан 3 жарылуудан тең мындай жакшы кесепет чыкканын көргөн жокмун. 4-үнчүсү дагы жакшы нерсе алып келерине көзүм жетпей калды. Бул менин кайра субъективдүү пикирим. Мен жалгыз гана мындай диалог болсо, консенсус болсо өкмөт менен коом. Урматтуу көрөрмандар жана угармандар, биздин коногубуз активист жана журналист Эркин Раскулбеков азыр интернет байланышы начар болуп бизди кечирим сурайм. Кечирим. Пайда болду. Мен кечирим сурайм, мен учурда дагы борбордо эмес элем, анан интернет аркылуу улантып берсем болот, э? Болобу, улантып берсем. Эмне жөнүндө суроо болду эле акыркы сурообуз? Жана акыры келип жана жарылууга алып келиши мүмкүн да. Ооба. Мен кундуз чын айтсам ушундай жарылууну каалабайт элем өзүмдүн элиме, журтума. Себеби ар бир жарылуу прогресс менен регресске алып келип атканын нечен ирет көрдүк, 3 ирет. Бири мектеп кезимде, студент кезимде, анан чоңоюп калган адис кезимде. Мен андан көрө ушул чыңалуунун баардыгы токтоп, бир консенсуска келип, оппозициясы менен позициясы, өкмөтү менен бейөкмөттөрү, жарандык коом менен бийлиги баардыгы бир байланышка келсе деген пикирдемин. Албетте бул консенсуска, диалогко келүү оңой эмес. Анан консенсустун жолу тыюу эмес. Бул баардыгыбызга белгилүү болду. Себеби тыюу эч нерсеге алып келбегени Кыргызстандагы акыркы эле мыйзамдар далилдеди. Ошол эле маданият маалымат министрлиги чыгарган мыйзам коомдук иш чараларда фонограмма менен ырдабагыла деген мыйзамды иштете албай коюшту. Ачыгын айтканда анан бир 100 ырчынын фонограммасын мындай толук көзөмөлгө ала албаган министрлик же болбосо өкмөт 100 000 деген TikTok колдонуучуларын кантип көзөмөлгө алышы мүмкүн деген эле сөз. Же болбосо түкүрбөгү эле түкүрсөңөр 5 000 сом төлөйсүңөр деди эле, бирок андан бери канча киши түкүрбөй калды аны деле билбейм.
дагы жолу айтылайын, өрнөк берип, мисал берип, жакшы жака бурушубуз керек. Эгер TikTok болсо, ошол TikTok'тун платформасын билим берүүгө, ошол TikTok'тун платформасын маданиятты жайылтууга, кыргыз тилин жайылтууга эмнеге колдонбошубуз керек? Туура. Жыйынтыктап айтканда, бийлик азыр өзү ошол консенсуска даяр болуп, диалогго чакырып, коомду баягы башын бириктирүүнүн аракетин көрүш керек экен да. Анда угармандар менен Мен кечирим сурайм. Жалгыз бир нерсе, мына бүгүн угуп калдым, мен TikTok'тун регионалдык директору Кыргызстанга келиптир, түндө 5'inden 6'sına караган түнү, бирок министрлик аны тактаган жок. Анан бул чоң геосаясий дагы ката болуп калышы экенин эсибизден чыгарбашыбыз керек, себеби TikTok биздин чоң геосаясий өнөктөштөрүбүздүн бири, Кытай Эл Республикасынын платформасы. Анан бул дагы мындай өзүнүн кесепетин кайра тийгизип калбасын экономикабызга. Туура. Көрөрмандар менен угармандарганда дагы эскерте кетсем, бүгүнкү маегибиз ушу TikTok'ту жабуу сөз эркиндигине болгон чектөө аракетиби деген теманын алкагында болду. Биздин коногубуз журналист, жарандык активист Эркин Рыскулбеков мырза болду. Эркин мырза, сиздин маңыздуу жана маанилүү маегиңизге терең ыраазычылык билдиребиз. Ал эми көрөрмандар менен угармандарга дагы бир жолу айта кетсек, Арча Медиа эфирге күндүн актуалдуу темалары менен талкууну алып чыга бермекчи. Бизден алыстабаңыздар, саламатта туруңуздар. Жакшы алыңыздар.